Бүгүнкү күндө жалпы ысык көлөбүс боюнча 4992 окуучу орто мектептерди аяктаган турат. Мына ошол окуучулар 25-инде акыркы коңгуроодон кийин эч кандай бүтүрүү кечелерин, кафелерге баруу жана жаратылышка чыгуу иштерин токтотушу керек. Буга чейин бул боюнча ата энелер менен дагы мугалимдер менен жана окуучулар арасында атайын түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Бул багытта мына ушул жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, милиция кызматкерлери 25-инде атайын рейд иштерин дагы уюштурмакчы. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгын күткөн ата энелер балдары кандай жыйынтык менен чыгышат деп сарсана. Эки күндөн кийин бул окуучулардын окуучулук күндөрү аягына чыгат. Ата энелер болсо буга чейин бир катар салтанаттарда өткөрөлү деп сүйлөшүп жатышканын жашырышкан жок. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн түшүндүрүү иштеринен кийин ал нерседен баш тартышкан. Отуруш кылабыз деп пландап атышканбыз. Балдар пландап анан биз эми бүтүрүп аткан эми макул, эми биз коштоп барып карап турабыз дегенбиз. Анан мугалимдер тараптан ата энелер да коштогонго да болбойт, такыр эч кандай иш чара уюштурулбасын деди. Анткени бул ар кайсактагы балдар көп чогулган жердеги кырсыктарды айтып түшүндүрүп беришти. Биз ошого макул болдук, балдарыбыздын коопсуздугу үчүн эч кандай иш чара уюштурбайбыз деп. Мектептерде чогулуш болуп кечээ эле мына жакында катуу талап кылышты мугалимдер, ошонун баарын аткарганга буюрса даярданып атабыз. Эч кандай отуруш, эч кандай иш чараларды өткөрбөйбүз. Ата энелер баары укканбыз, маалым алганбыз. Ар бир кызматкер ушул Аксуу районунда ар бир мектепке бөлүнгөн. Күндүзгү рейд, кечки рейд дегендер болот бизде. Ушул азыркы учурда Кыргызстан боюнча жалпы жаш өспүрүмдөрдү тоого чыгууга, көлгө барууга жана ушундай отуруш уюштурууга тыюу салынган. Ошол боюнча коомдук коопсуздук жагынан биз бүт жагынан тартипти сактап, ошо жаш өспүрүмдөр эч кандай экскурсияга чыгууга, жанагы жол коопсуздугун сактоого кызмат өтөп келебиз. Президенттин облустагы өкүлүнүн орун басары Айнура Султанбаева аймактагы көпчүлүк мектептерде өз түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Бир да нерсе көз жазымда калбашы керек. Ал эми милиция кызматкерлери көзөмөлдү 25-инде, андан кийин дагы күчөтөт. Ар бир мектепке, ар бир лицейлерге тапшырма берилди, буйруктар түшүрүлдү. Билим берүү министрлиги биздин тараптан дагы 25-майда эле мектептин территориясында эле бир иш чара өткөрүп эле ошону менен баары жабылат. Ошону менен окуучулар менен коштошобуз. Сактансаң сактайм демекчи, салтанаттуу кечелерге тыюу салынганы бүтүрүүчүлөрдү кырсыктан сактаса, бир эсе ата энелердин чөнтөгү үчүн дагы пайда болот. Эдил Мелисбек, 7-канал, Ысык Көл облусу.